Бүгүн 23 январ күнү Бишкек шаарынын Борбордо кантында өкмөт башчысы Жандарбек Атамбаев Беларусь өлкөсүнөн алынып келинген 225 трактордун 121 дыйкандарга тапшырды. Премьер-министрдин айтымында Түркиянын Кыргызстанга берген жеңилдетилген кредиттердин эсебинен кыргыз дыйкандары кошумча техникага ээ болуп отурушат. 235 миллион сомго 225 трактор алып, биринчи партиясы алынып келинип дыйкандарга берилет. Алардын 80 трактору, 5 комбайны, 50-дөн ашык айыл чарба шаймандарынан турган биринчи партиясы мына сиздерге бүгүн күйөө болуп ээлерине берүү аз эми болот. Сөз болуп жаткан техникалык жабдыктар өкмөт тарабынан иштелип чыккан лизинг программасы аркылуу келген. 2011 жылы лизингдин көлөмү 219 миллион сомго чейин көбөйүп 282 дана ар түрдүү маркадагы айыл чарба техникаларын лизингге дыйкандарга берсе, ал эми 12 жылы мамлекет тарабынан лизингдин эсебинен 348 трактор жана айыл чарба техникаларын лизингге бергенбиз. Сабыр Мырза Ош областынын Нокот районунан келип лизингдик түрдө трактор алууда. Ал көптөн бери эңсеп жүргөн ниетим орундалды деп кубанып турган чагы. Ош областынын Нокот районунун тургуну Абдраимов Сабыржан Каримжанович. Трактор алуунун себеби ушу айыл кыштак жерлерде ушу трактордордун начар болуп кетишине, анан айыл чарбасынын бай начарлап кетишине байланыштуу ушу тракторду алышка аракет кылдым. Себеби бул трактордор менен бизде айылда көп жумуштарды аткарууга болот. Ошон үчүн мына кыргыз өкмөтүнүн өкмөтүбүзгө, президентибизге ыраазычылыгымды билдиремин. Себеби ушул трактордор менен бизде аз да болсо кыргыз айыл чарбасын көтөрүшкө үлүшүбүздү коссомго деген ниетти алып жатамын. Ушу тракторлорубузга жолтой трактор болсун, өкмөтүбүзгө рахмат. Буюрса Сабыр Мырза сыяктуу кубангандардын саны дагы арбайт. Анткени 2013 жылдын аягына чейин лизингдик түрдө 1 миллиард сомго 1000 айыл чарба шаймандары алынып, өлкөнүн 7 аймагына таратылмакчы. Бул жаатта бүгүнкү күнү Кытай мамлекеттик өнүктүрүү банкы менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат деп кошумчалады өкмөт башчысы Жантөрө Сатыбалдыев.